Токтогул райондук суу чарба башкармалыгына караган бул каналдын узундугу 6 чакырымды түзөт. Учурда техника менен тазалоочу бөлүктөрү толугу менен калыбына келтирилген. Деген менен узундугу 326 метр жабык түтүкчөнүн 80 метри кум шагылга толуп калгандыктан кол менен тазалоого туура келүүдө. Мындан улам суу чарба кызматкерлерине айылдын эли кол кабыш кылып, күн түн дебей дыйкандарга суу жеткирүү аракети көрүлүп жатат. Кальцоос бар, 3 куб суу өтөт, 2 двойной коюлган. Ошонун ичине кошо кирип кеткен, кече бир жагы тазаланган, бүгүн бир жагы жарымы тазаланып бүттү. Азыркы убакта бир 20 метрге жакыны тазалап атышат да. Каттуу жааган жамгырдын кесепети мындан сырткары башкармалыкка караган Куйбышев, Чыркыратма, Сарыташ каналдарында кум шагылга толтурган. Аталган жайлар өз учурунда техникалар менен тазаланып, дыйкандар суу менен камсыз болгон. Мындан сырткары райондогу ички чарбалык каналдарда, айрым жолдорду да сел алып, калыбына келтирүү жумуштары жүрүп жатат. Андан тышкары мына могу жерде тоонун боорунда өзүңөр көрүп атасыздар, Бостектер деген канал бар, бул ички чарбалык каналдар. Бул жерге да он чакты жеринен баягы сел алып келип, кум шагылдардын баарын шыкап салган. Азыр ал жерге техника кирелип десек, техника киргенге мүмкүн болбой жатат, себеби суу болуп, саз болуп аяга кире албайт. Астында тоонун боорунда да. Азыр ал жерде бүгүн мына 25 киши кол күчтөрү менен тазалап, 50% тазалап бүттү да. Ушул тапта кол менен тазалоо жумуштары жүрүп жаткан бул чоң арык Торкен каналы аркылуу 1,5 гектарга жакын жер сугарылат. Мындагы дыйкандардын басымдуу бөлүгү буудай, арпа, жүгөрү, беде жана дарбыз өстүрүшөт. Эгиндер үчүн суу бери 2-июлдан баштап үзгүлтүккө учураган. Мындан улам күнүнө 50 жакын дыйкан каналды тазалоого көмөк көрсөтүшүдө. Айылдын эли өзүнүн ыктыяры менен чыгып, эч кимдере чакырган жок, группаларда айтылды ушундай болуп калган. Анан өз ыктыяры менен келип, колунан келген тамак ашын алып келип, жармазын алга күчкө жараган жаштар келип казышып жардам берип атабыз. Сел каптаган объектилердин катарын Торкен насостук бекети да толуктайт. Айланасы кум шагылга толгон бул жайда учурунда тазаланып иштөөгө даяр турат. Жана өзүңүздөр көргөн чоң арык каналы бул болот. Ушул жерден Торкен насос менен жогорку БСР-ге толтуруп куюп, анан кийин ММК Торкен деп магистралдык каналыбыз бар. Алга менен элдерге сууга сууну бөлүштүрүп беребиз да. Сел каптаган насостун ичине чейин кирип кеткен двигательдерди кургатып, бүгүнкү күндө кабелдерди кургатып, эртең суу келсе сууну кайра сордуруп иштетип баштайбыз, Кудай кааласа. Эске салсак, Токтогул райондук суу чарба башкармалыгына караган 112 чакырым чарбалар аралык каналдар, 56 чакырымга жакын латок, 172 чакырым жабык суу түтүкчөлөрү, 985 дана гидро курулмалар, мындан сырткары 8 насостук бекет элди сууга суу менен камсыз кылып келет. Илияс Турдубай уулу, Жаназак Нурдаулет уулу, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.